Акыркы 5 жылдын ичинде дүкөндөрдүн текчелеринде эко жана био деген жазуусу бар көптөгөн өндүрүмдөр пайда болду. Маркетингдик изилдөөлөр көрсөткөндө экологиялык жактан таза продукцияларга күндөн күнгө суроо талап жогору. Тизмеде табигый чөптөрдөн баштап кошулмаларсыз, коопсуз мөмө жемиштер, ошондой эле туура тамактанууга пайдалуу бир катар азыктар бар. Дал ушул багытта тагыраак органикалык айыл чарба азык-түлүк коопсуздугун камсыз кылуу жана өлкөнүн экспорттук потенциалын жогорулатууга багытталган эл аралык иш-чара алгачкы ирет Бишкекте башталды. Нерселер кабинетинин төрагасынын орун басары Бакыт Төрөбаев форум жыл сайын өткөрүлүп, аймактагы өлкөлөр ортосундагы кызматташтыкты бекемдеген салтка айланышы керектигин белгиледи. Форум эл аралык уюмдардын, бизнестин жана дыйкан фермерлердин күч аракеттерин бириктирүү, ошондой эле билим алмашуу жана органикалык айыл чарбасынын алдында турган актуалдуу маселелерди чечүү үчүн уникалдуу мүмкүнчүлүк берет. Бул багытта Борбор Азия мамлекеттерине бир катар милдеттерди жана чакырыктарды чечүүгө өбөлгө түзөт. Органикалык заттар азык-түлүк коопсуздугун жогорулатууга, жарандардын жашоо сапатын жакшыртууга өбөлгө. Климаттын өзгөрүүсүнө жана экологиялык көйгөйлөргө каршы күрөшүүдө маанилүү курал болуп саналган мындай иш-чара Кыргызстанда гана эмес, бүткүл Борбор Азиядагы органикалык азык рыногунда негизги маселе болуп калчудай. Чакырылган 200 чукул эксперттин ичинде Казакстан, Өзбекстан, Түркменистан, Монголия, Орусия, Германия жана башка мамлекеттердин өкүлдөрү бар. Биз энди Орто Азия болгасын, бир эл, бир журт болгасын, бизге соо жагынан биригүүбүз керек. Onun жаңағы сертификациясы бар, оның жаңағы бірге бірлесіп шетелге шығаруы, бір-бірімізді үйрету, выставкадағы неше түрлерін көрдік, соны жаңағы сіз біз боп, сол жаңағы бағытты жан-жақтан дамытуымыз керек. Сертификация, мыйзамдар жана органикалык айыл чарбадагы инновацияларды талкуулаган темалык сессиялар да болду. Анда климаттын өзгөрүшүнө ыңгайлашуу, азык-түлүк коопсуздугу, экология жана Бириккен Улуттар Уюмунун туруктуу өнүгүү максаттарына жетүүдө органиканын ролу айтылды. Биринчи жолу ушул Орто Азиянын деңгээлинде өтүп жатат. Бул башы деп айтсак болот, ушул Орто Азияда жашаган жарандар үчүн алардын мындай кандай десек сапаттуу тамагын, анан ошондой эле биздин экосистеманы коргоо, ушундай биздин энтузиасттар көп. Биз өкмөт тарабынан да колдоого мындай жардам берип жатабыз. Форумдун алгачкы жыйынтыктары боюнча Борбор Азия өлкөлөрү үчүн органикалык айыл чарба альянсын түзүү жөнүндө резолюция кабыл алынды. Бул альянс бирдиктүү стандарттарды иштеп чыгып, тармактагы биргелешкен демилгелерди илгерилетүү максатын көздөйт. Кийинки органик экспо 2025 форуму Казакстандын Алматы шаарында өтүп, аймактык деңгээлде жыл сайын болуучу жыйындардын салтын улантат. Айжан Омолдошова, Руслан Сабатаров, Алатоо 24.